Бул видеону тарткан себеби мен Лукам бүгүн Лукамдын өлүгү келди бизге. Лукам каракоздан, каракоздан болобуз биз. Кечээ күнү чалып Лукаңызды эжеме Лукаңызды уруп катты урдук эле азыр уктап атат. Көрсөт десек уктап атат деп. 5 сааттан бери уктап атат деп. Ошол урган боюнча Лукам турмаптыр, өлүп калыптыр ошол бойдон катып калган экен. Саламатсыздарбы каналыбыздын көрүүчүлөрү. Сиздерге биздин элдик видео WhatsApp номерибизге мигрант болуп иштеген мекендештер тарабынан келген видео боюнча бөлүшө кетели. Кызылкыядан Россияга автоуна менен жолго чыккан тургун Москвага жетпей Рязань шаарында каза болуп калып, учурда моргто жатат. Бул тууралуу маркумдун бир тууган эжеси соц тармактарга элдерден жардам сурап кайрылган. Анда эжеси энисин жолдо келер келгечекте сабап келгендиктен улам каза болуп калганын айтат. Алар Москвага жетейин деп калганда байланышка чыксам, ал уктап жатат деп 5 саат бою мени менен сүйлөштүрүшкөн жок. Инимди жолдо келгиче сабашып келген. Ал каза болуп калгандан кийин качып кетип калышыптыр деп билдирген. Ал эми маркумду Москвага алып бараткан айдоочу окуя башкача болгонун баяндайт. Айдоочунун айтымында ал 34 жаштагы киши Кызылкая шаарынан чыккандан Масабалда болгон жана аны апасы алып келип таксиге салып кеткен. Жолдо токтогон жерлерде улам түшүп, арак ичип, качып кетип калып, аны кайра кармап келип, машинага отургузуп, жолдо бир топ эле кыйнап барганын айтат. Ошондой эле Казакстандын чек ара бекетине келгенде, айдоочу апасына жана эжесине байланышып, ал киши жөнүндө айтканда апасы да эжеси да Москвага эптеп жеткирип баруусун суранышат. Россиянын Самара облусуна жеткенде кыйнап жаткан энисине эжеси димедрол жана 2 глицерин берип коюусун айтат. Андан кийин ал көпкө уктап туруп, өзүнө келип, бирок башкача болуп ар нерсени сүйлөй баштайт. Ага тез жардам чакырышып келген дарыгерлер укол сайып, бирок бир аздан соң каза болгонун билдирген айдоочу. Акыркы маалыматтар боюнча маркумдун сөөгү мекенине жөнөтүлдү. Мына достор, жөнөтүп атабыз. Азыр мунга салабыз да, ошону менен кетет. Аэропортко келдик. Урматтуу мекендештерибиз, каракоздуктар. Бул видеону тарткан себеби мен Лукам бүгүн Лукамдын өлүгү келди бизге. Лукам каракоздан, каракоздан болобуз биз. Лукам жакшы ойдо, жакшы ниетте Кызылкаядан эмеге отурган, таксиге отур деле иштегени келемин деп. Анан азмаз ичкен экен. Ичүү анан ошондо эме болгонбу билбейм. Кызылкаядан отурганда ичкен экен азмаз. Анан границага келгенде бир эме болгон экен. Укаңыз да акчага алып чыктык. 2000 дедиле макул болдук. Эптеп майли алып келе бериң. Биз акчаңызды бияктан беребиз деп жакшына эме кылдык эле. Келгенден бери уруп келишти. Андагы чыкпадык эми майли жакшы алып келбе десек уруп келгиче уруп алып келишип кечээ күнү эме кылгыла бизге тартып болбосом жөнөт видео кылып көрөйлү кана түсүн көргүлө көрсөт десек көрсөтпөй коюшту. Анан жиним келип кеч бүгүн келиш керек эле кайра чалгандан анан эме кылсак бизге тартып жөнөттүр. Укам уже өлүп калыптыр. Кечээ күнү чалып Лукаңызды эжеме Лукаңызды уруп катты урдук эле азыр уктап атат. Көрсөт десек уктап атат деп. 5 сааттан бери уктап атат деп. Ошол урган боюнча Лукам турмаптыр, өлүп калыптыр ошол бойдон катып калган экен. Лукамдын аты Казаков Нурлан. 85-жылкы каракоздон болобуз биз. Таңызды таксистер уруп тур да мынтип. Таксист бала уруп өлтүрүп коюшуптур ошентип. Аз моргде жатат Рязаньда. Москвага жетпей калды. Мынакей балдары мынтип бичараны урушуп
мындай кылып көп ала кылып өлтүрүп алып келип моргко таштап качышып кетиптир бул таксистер. Баякты көрсөт. Бул бетин баякты көрсөт. Мына бичара бала корккондон көзү базылдап отурат. Ал ошолор милиция ошону кылат. Салам алейкум, алмаз эке, кандайсыз? Жакшыбы? Денсоолуктар жакшыбы экен? Ал адамды өлтүрүп койду деп сайтка чыгарып эме кылышып бериптир. Өзү анын баштан айтып берейин экен мен сизге. Кызылкадан чыгып атканда эме болгон. Ичип алган, вообще эле бутуда тура берет. Апасы машинага отургузуп эле кетип калган анын. Кийин жолго чыгып жөнөдүк, ошко келип аптекага кирем деди. Боптур, аптекага токтосок магазинге кирип кетиптир, ичип чыгыптыр. Магазинден издеп жүрүп таап отургуздум машинага. Анан Жалал-абадка бардык, чай ичели деп. Түштүк, чай ичкени кирдик, кол жууп эме кылсак суу ичем деп пиала алып, короче, кармап отурат эле. Биз кирип кеттик столовойго, жок. Акеп калар, туалет туалетке кеткен окшойт дедик да, чай ичип чыктык, жок, издеп куруктан бирок табай Луковой заправка бар го, Петровский заправка. Ошол жак жактан таптым аны. Таап анан бардым. Барып машинага отургуздук. Кара көлгө келип токтодук. Кара көлдө да аны ичип алды магазинге кирип. Анан эме болду? Таласка келдик. Таласта передача эме кылышыбыз керек эле. Беришибиз керек. Ал бирөөгө бирдеке берип передача алып кетишибиз керек эле. Центрде токтосок, ал жерден эме кылып кетти. Кетип калды бир жака. Көрсө анын артта остановкада магазин бар экен, ойтко барып ичип алды. Ичип аткан экен, ойттон алып келип машинага отургуздук. Границага келсек өзүн билбей калган экен. Ал жерде анан почти 5 саат күттүк. Апасыга звонок кылдык, эжесиге звонок кылдык, апасы ыйлап жалынды, балам таштап атпагыла алып кеткиле деп. Эжеси эми бирдеке кылып алып келгиле деди. Казакстанга кирдик, келдик. Жолдо келип атып эмеге Түркістанға келдік, Түркістанда чай іштік, Түркістанда арақ ішем ішем деді, арақ жоқ деп, бетте сатпайды деп, машинаға отырғыздық. Келесақ передача бар деп, арақ мен коньяк бар деп, соны алып, бірінші арақты ішкен екен. Оның жарымын қанып сыйдан тайға бекітіп қойған екен, оның кінін табалып бекітіп қойдым мен. Коньяк бар еді, аралға келгенде жақсы болып өзіге кеп қалды деп, кейін баллон қылдырыш керек болып, баллон қылдырып шықсақ, коньяк жок, коньякты ичип алыпты бир. Ошентип келип атып эле көзүгө бирөөлөр көрүнүп, жаш балдар көрүнүп, жинди болуп, өзүнчө эле эме кылып, ар бирдекени сүйлөйт, апа деби, бир досторунун атын айтып сүйлөнүп, ошондой кылып жөнөдү. Ошентип өзүгө кеп калар, кеп калар деп келе бердик. Казакстан границасынан чыгып атканда очурда туруп турсак мен начальниктер чакырып атат, мен тез барышым керек деп машинанын эшигин ачып жөнөп калды. Ойтто аркада 2 клиент кармап отурду. Казакстан границасынан чыгып атып мен машинаны алып өттүм. Паспорт регистрациядан өттүк. Казакстан границасында жүгүрүп кайтып ичкерге карап жөнөп калды. Кеме кылдым. Ойтто токтоттум дагы. Какка жөнөдүм десем, апа сүйлөң, апа сүйлөң, мен сизди угуп атам деп. Казактар беркелер болсо мени урушууда, сенин эми клиенттериң биякта жүрөт. Ону кийин аякка жөнөттүм аркага. Барды ойттук, беркелер кармап турушту, ойттон өттүк, Россиянынка кирдик. Россиянынка киргенде ойтта эми очереде паспорт регистрацияга очередь жетти, кеттик жүргүлө деп түшүсөм. Эшикти ачты дагы баягы границада өзүңүз дагы билесиз, аркада катта ангар барго, ошол жак жактан полияга качып кетип калды. Солдаттар кайтадан тутуп келди, тутуп келди, короче. Ойтто 2 саат
2 саат эме кылдык. Өтө сүйлөшү бирдеке кылып, эжеси менен сүйлөштү, эжеси менен бирдеке кылып келе деди. Ордон чыктык Солескиге келдик. Солескиге келип, чай ичип деп токтодук да алмаксак. Там стравка жасатып алайын, өз болсом сиз жасатып келиңиз, мага карап отуруп турайлы, бир жака кетип каласын. Мына чогуу кирип чай ичебиз дедик десек. Топтор деп талам кетти, биз машинада отурсак, эшикти ачып шаап түшүп, катта трассага качып кетти. Бул катта трассага качканда аркадан жүгүрүп бардык дагы тутуп алдык. Тутуп алып келип, машинага отургуздук дагы. Бетиге бир эки сол шапалак менен урдум. Ондон алдын эжеси айтты да, колун буттарын байлап койгула деп. Колун байлап койдум, анан отурмайт деди. Отургуздук. Жакшы эле отурат деди. Жолдо келип атып СИЭМ деди, болуптур деп токтодук, СИЭМ деп токтодук. Түшүрүп эме кылсак СИИ бүтүп полияга качып кетип, полиядан тутуп келдик барып. Мындан келип атып Оренбургтан чыгайын деп койгонда дагы эме кылдык. СИЭМ деди. Сүрсөк дагы качып жөнөдү деп элде жип менен байлап сийдирип машинага алып отурдук. Кийин эмеге келдик, ошентип Тольяттиге келдик, Тольяттиде чай ичтик, Тольяттиде чай ичип эме кылсак чай ичилсе бул эшикке чыгып кетип калды. Бир өзбектин машинасынын тээ бамперин сындырып эме кылган экен, ошентип балдар менен урушуп кетиптир ал. Өйткөн барып бөлүштүрүп чыгарды муну. Алып чыгып эме кылсак жип менен байладык, колуну путуну байлап отургузуп койдук машинага. Кийин эжелери онун алдын Самарада эме кылганды айткенде сурадык, бобой штат десек димидрол менен глистерин бергиле, битте димидрол, экте глистерин бергиле да анын ошентип эме кылып койгула деген. Онун алдын болсо колун путун скотчто байлап таштагыла деп бизге жазган. Полный эмелери бар мен сизге жөнөтөм. Кантип жазган, эмне дегендерин. Жолдо келип атып уктап калды деди. Москвага жакындап калдыга деп эжеси мен сүйлөштүм уктап атат дедим. Сүрөтүн тартып жөнөт деди деп болуптур деп сүрөтүн тартып жөнөтөм деп эме кылсам гай токтотуп калып ого токтоп обу кылып чыктым дагы эстен чыгып калды ал болсо. Эттен кыйла кармалып калган гайын алды. Кийин анын токтошун эме кылып коюшум керек эле дедим дагы тургузуп тургузсак турду, бети колун жууду өзү. Жууп атып эле өздөн кетип калды дагы. Ошентип башкача боло баштады. Бойтем кайрымдай кылып скорого звонок кылам, деп звонок кылам. Точный адрес бир, точный адрес билбейм. Аркага кайттым. Кайтып барып заправкага кирейин десем, жакшы столовой бар экен, столовой кирип катын бар экен, ошого айтсам звонок кылып берди скорыйды. Скорыйга ким скорый айттыр, булар сторона Москвага карап келе берсин, биз жолдо күтүп жолдо жолугушабыз, биз шака карап жүрөбүз. Ошентип келип жолдо жолуктук. Жолуккандан кийин скорый келип текшерип давлениеларын көрдү, бир жакшы экен деди. Медсестра келип бир укол кылды. Укол кылды. 3 мүнөт 4 мүнөт өткөндөн кийин сутуп скорый дагы иштеген, врач ояка бияка путтурап жүгүрүп калды дагы. Жүрөктөрүн текшерип эме кылып баягы тогурдурмай менен урдуртту, жүрөгү иштеп эме болду. Кийин эле дагы эме путтурап кетишти. Анан болду, бүттү деп ошондой деди. Бүттү, биз ону байлап алып уруп тепкиле эме кылган жерибиз жок экен. Просто жакшылык кылабыз деп отуруп ушундай нерсеге туруш келип калдык да. Мына бул бетиңиз, бияңыз көрсөттүң, маякты көрсөттүң. Бул бетиң, бияңды көрсөттүң.